кадырман саламатсыз ба студияда мен айжан нурманбетова ал эми бүгінгі біздің эфирде ә, ақырқ ақырқы учурда коомчулукта қызу талкуу болуп аткан же болбосо коомчулуктагы акыркы орун алып аткан окуяларга ә, байланыштуу бир пайдалуу эфир өткөрөлү деп турабыз себеп дегенде ә, акыркы учурда негизи эле өзүнүн ишин мыкты бухгалтерлерге суроо талап жогору болууда анткени жеке ишкерлер ири компаниялар негизи эле ишкерлердин көпчүлүгү азыркы учурда ә, ккм кі аппаратка өтүүдө анан албетте бухгалтер керек болот бүгүн биз атайын студиябызга кыргызстандагы мыкты ә, өзүнүн ишин мыкты билген бухгалтер ә, мерим ногойбаеваны чакырып отурабыз ә, мээрим айым ә, мерім, ә, консалт ә, бухгалтердик кызмат көрүүчү көрсөтүүчү агенттиктин жетекчиси болот мээрим айым саламатсызбы саламатчылык студияга кош келипсиз мен жогоруда айтып өткөндөй эле акыркы учурда мына ушул бухгалтерлерге болгон суроо талап жогору экенин коомчулук жакшы түшүнөт анын үстүнө бул нерсенин түйшүгүн же болбосо бул нерсени жоон териси менен сезгендер бул албетте жеке ишкерлер болду анан мен мына ушул сиздердин агенттикке сиздердин агентствого кайрылгандар азыр көп ошондой эле бухгалтер кайсыл бухгалтерге кайрылабыз же болбосо сырттан кантип бухгалтердин кызматын колдонобуз дегендер дагы көп экенин баамдап байкап атабыз анан мындан улам сиздердин агентство тууралуу толук маалымат алып тааныштырууну туура көрдүк мирем консалт бухгалтердик кызмат көрсөтүүчү агенттигинде кандай кызматтар көрсөтүлөт мирем консалт кыргызстандагы ири бухгалтерлик уюмдардан бири бухгалтердик жана ишмердүүлүгүн эки миң тогузунчу жылды баштап аутсортинг уюм катары иш алып келе жатат акыркы жылдары көп жылдык тажрыйбаларыбызды бизнес өкүлдөрү менен бөлүшүп жеке ишкерлерди мамлекеттик каттоодон өткөрүү насаатчылык консультация сыяктуу чоң проекттерди ишке ашырып атабыз эң негизги максатыбыз бизнеске ар талаптуу көмөк көрсөтүү тажрыйба менен бөлүшүү ошону менен бирге мамлекетке салык толтурууга себеп болуп атабыз деп ойлойм мээрим айым соңку учурда көпчүлүк ошол ири компаниялар соода түйүндөр болобу ишкерлер болобу баардыгы ккм аппаратка өттү э анан кече жакында эле сиз өзүңүз дагы албетте бухгалтер болгондон кийин бул нерсени жакшы түшүнөсүз коомдо болуп аткан акыркы жаңылыктардан дагы артта калбасаңыз керек дордой базарындагы негизи эле базардагы соодагерлер көтөрүлдү себеп дегенде алар ккмди колдонууну түшүнбөйбүз бизге өзүнчө бухгалтер керек болот биз кантип эсеп жүргүзөбүз же кантип эсептейбиз кандай болот депчи анан мындан улам мен сурагым келип атат да негизи эле Бүгінгі күндө ккм аппараттың маанилүүлүгү кандай Чындығында кассалык контрольді аппараты көйгөйү азырқы учурда эң маанилүү болып тұрады. анткени ккм қолдану қалқты тейлөө жана калк менен соода негізі. ККМ-ді мамлекет 30 жылдан бері талеп кылып атат коомдук аң сезимди өстүрүүгө аракет кылып келген өзүңөр билесиңер салык кызматкерлери ар дайым байгелерди коюп элдерди көндүрүп атат ккмге кызыктырып бүгүнкү күндө соодагерлер каршылык көргөзгөнүн түшүнүп турабыз анткени эң арзан ккм он жети миң сом турат андан сырткары ай сайын абонплата катары төлөнөт үч жүз менен беш жүз сомдун тегерегинде дагы кетет банктан пост терминал коюш керек иштегенге андан сырткары сатуу дептерин дептерин толтуруш керек бул нерселер убакыт жана тажрыйба талап кылат албетте буларды үйрөнүүгө убакыт керек ккм аппаратынын маанилүүлүгү бир гана нерседе соода жүргүзүүнүн өйдөкү тепкичине өтүшүбүз керек Маданияту соода деп айткандай айта кетчү нерсе азыркы салык кодексинде сатуучулар үчүн ккм колдонгонго ноль пайыздуу салык бар ноль процент салык бар мурда мурунку эски кодекстерде андай жеңилдик жоқ болчу мээрим айым ошол эле учурда күнгөй жана тескей деп коет го тескей жактары да бар э обратная сторона мисалы ккм аппаратты пайдалануу үчүн ишкер салык боюнча бухгалтер жалдашы керек ошондой эле андан башка дагы бир топ тепкичтерден өтүшү керек деп атат кыйынчылык жаратат деп атат да мунун канчалык деңгээлде чындыгы бар мисалы ошол эле соодагерлер же болбосо буга чейин кээ бир айрым бир дүкөндөр айрым бир ири компаниялар деле ккмге өтүү өтүп аткан этапта кичине каршылыгын көрсөттү да биз кантип көнөбүз кантип бул аппарат менен иштейбиз депчи сиз жогоруда пайдалуу жактарын айттыңыз негизи өтүшүбүз керек ар бир бизнесмен же болбосо ар бир компания ошону мындай легалдаштырыш керек депчи өзүнө пайдалуу деп бирок ошол эле учурда тескей жактары бар болобу бар ккм аппаратының пайдалануы тажрыйбасы деле біздің өлкөдө чоң Сауда мекемелері жылдар бойы өздір иштетип атат ал ккмдерди эл деле көнүп қалды керек деп ойлойм Бұл жерде бір ғана маселе тұрады жаңы ккм саудагерлерге үйрөтүш керек ошону тажрыйба бөлшу керек айта кетчү нерсе ккм колдонуу үчүн бухгалтердин жанына ә, отургузуу кажети жок mm -hmm. салык кызматкерлеринин бүтүн ә, бүгүнкү күндө баары электрондлоштурулган бюрократиялык тепкичтерди баспай эле өзүнүн канасын каттоого мүмкүнчүлүк бар жаңы жеке ишкерлер паспорттарын алат Ә, райондук салык кызматына барат дагы ошол жактан арыз жазат жана катталуудан өтөт үч иш күн ичинде күбөлүк жана соцфондук извещение алат жана мыйзамдуу иштеп баштаса болот өтө электер ошол базарлар э ә? биздин президент садыр жапаров эки ә, миң жыйырма төртүнчү жылдын июль айына чейин уруксат бербеди патент менен иштөөгө бирок андан кийин алар деле ккм аппаратка өтөт демек бухгалтерлерге болгон сизге окшогон бухгалтерлерге болгон суроо талап өсөт экен да ә? э чындыгында азыркы күндө бухгалтердик эсеп жүргүзүү боюнча талаптар аябай көп болуп бирок көбүнчө эле орто жана чоң мекемелерге тиештүү бул нерсе орто бизнесте бир жылда соода көлөмү сегиз миллион сом ашса ал эми чоң мекемелер болсо 30 миллион сомдон ашса бухгалтердик эсеп жүргүзүүгө зарыл болушат сиздер сиздердин агентство агенттик мына жеке ишкерлерге компанияларга кеп кеңеш Бересіздер бересиздерби ә, Дегенім, қайрылса болу, қандай кеңештерди бересіздер ооба бизде насаатчылык же ә, консультация деген қызматтар бар жыл башынан баштап насаатчылыкка жазылған кардарлар абдан көп болуп атат консультация аркылуу биз көптөгөн маанилүү суроолорду талдап бизнеске колдоо көргөзөбүз жакшы иш кылат турбайсыздарбы мээрим айым көбүн эсе ошол компаниялар ишкерлер кайсы маселеде аксайт насаатчылыкта консультацияларда ар тараптуу суроолор менен кайрылышат биздин максатыбыз жеке ишкерлердин отчетторун өздөрү тапшырууга үйрөтүү көбүнчө мамлекеттик каттоо ирети мөөнөтүн сурашат салык режимдерды тандоо отчет тапшыруу ар кандай административдик жазалардан сактануу сыяктуу суроолор көп келет ошону менен бирге счет фактура эттн электрондук импорт электрондук счет фактура электрондук кампа импорт экспорт боюнча дагы документтерди суроолорду ушинтип кантип даярдайбыз деп сурап көп келишет биздин максатыбыз жеке ишкерлердин баарына үйрөтүп отчетторду тапшыруу өз алдынча иштегенге үйрөтүү болуп атат азыркы учурда негизи эле ушундай болуп калды көпчүлүккө бул жаңылык болбосо керек бухгалтердин кызматын сырттан колдонуп калган да анан мындан улам дагы бир суроо бергим келип атат албетте мунун баардыгыы акысы болот өзүнүн э сиздердин агенттикте мына ошондой акылар кызмат көрсөтүүлөрдүн Басы болып бекер эмес да насаатчылыкка келгендерге өз жардамыбызды аябайбыз бул комплекстүү иш чара андай ишкерге жаңы жаңы иштеп баштаган бухгалтерлерге билим деңгээлин көтөрүүгө жардам беребиз баардык суроолорун талдайбыз отчет тапшырууну үйрөтөбүз ар кандай салыктык суроолорду дагы карайбыз Мен боюмча бухгалтер жалдагысы келбеген кишилер өзүнө ишенген ишмерлер ушул насаатчылыкка келип ылайыктуу деп ойлоном албетте акы алынат бирок биз менен ким бухгалтерлик келишүү кол коюшуп кылсак ошолорго ал насаатчылык ошол сумманын ичинде болот <tots> мээрим айым эмнеге әйімі, ишкерге бухгалтердик мындайча ә, айтканда коштоо керек эгерде ишкер патент аркылуу иш жүргүзсө ә, бухгалтердик эсеп ә, жүргүзгөнгө талап жок бирок жеке ишкер же болбосо коомдук уюмдар эл аралык финанс отчет стандарттары бар мсфо деген ә, ә, бухгалтерлик эсеп жүргүзгөнгө милдеттендирилет акыркы салык ә, мыйзамына ылайыктуу мекемелер электроник счет ә, фактура аркылуу ишмердүүгүн жүргүзөт ә, электроник кампа ә, аркылуу соода керек азыркы учурда ә, патент негизинде иштеген ишкерлер базарда отурган ишкерлер дағы электрондук счет ә, фактура ә, берүүгө мажбур болуп атат анткени ишкерлер ал болбосо чыгашалардын тастыктай алышпай калат азыркы убакытта дагы эгерде электрондук счет фактура тастыкталбаган товарлар кирсе анда жыйырма сегиз миң сом жаза каралат штраф буларга ооба сөзсүз бухгалтердик тажрыйба керек сиздердин компаниянын бухгалтердик коштоосунун шарттары боюнча сурагым келип атат шарттары кандай болот кандай шартта сиздер менен иш алып барат кантип сиздерге кайрылса болот деген өңдүү э бизде прай лит деген бар биз жыл сайын кызматыбыздын акысын көлөмүн биздин ишканада өзүбүз бекитебиз бухгалтердик коштоого келген уюмдар менен эң биринчи біз биз келишим түзөбүз келишимде жактардын укуктары жана милдеттері жазылған болот баалары болсо жүргізілген иш қағаздарын көлөмүнө жумушчулардын санына карата банктагы эсеп санына жана салык режимине карата болот жумушчулардын элдик ой акысын саноого өтө көп убакыт кетет мисалы бир жумушчу менен элүү жумушчунун эмгек акысын эсептөөнүн айырмасы чоң болот эмгек акысын эсептөөдө эргүү уақытысы, үй бүлдө үй бүлөдөгү көз каранды балдардын саны майыптардын эсеп кысабы дагы башкача болот Салықтық режимдерге отчеттордың көлөмү түзмө түз байланышта мисалы жалпы салык менен иштегеншт ишкерлерге отчеттук талап көбүрөк болот жеңилдетилген салық режими болсо кварталдык режим отчеттор берилет ошонун баарына жараша баалар коюлган болот бизде мээрим айым негизи бүгүнкү маалымат азыр бизди телеканал ошондой эле телефондон айтор интернет аркылуу көрүп аткан биздин ишкерлерибиз бир компаниянын компаниялар үчүн керектүү болду деп мен ишенем себеп дегенде көпчүлүк ккм аппаратка өтүп атат анан замандын агымына жараша бир бухгалтерди жумушуна олтургузуп алыпу ага айлык төлөп эмес көбүн эсе албетте сырттан онлайн иштеп калбадыбы э ошол айлык маянаны ооба эсептетүүгө жана башка кызматтарын колдонуп анан алар үчүн дагы керектүү маалымат болду урматтуу көрүүчү эгер сизге мына ошол агентствонун компаниянын даректери номерлери керек болгон болсо сиз мына ушул материалдын башындагы ортосунда ошондой эле азыркы учурда бул жерде жазылган телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот сиздер бул жактан бухгалтерияга байланыштуу баардык кызмат боюнча маалымат ала аласыздар эгер өзүңүз дагы бухгалтер болууну каалап же болбосо бухгалтерлик кесибиңизди дагы да болсо алдыга өнүктүрүп көп нерсени билем десеңиз демек бул компанияга кайрылсаңыз болот анан мен болсо мээрим айым мээрим нугойбаева сизге чоң ыраазычылык билдирем себеп дегенде өзүңүз орыс мектепти бүтүп андан кийин менин билишимче түркия мамлекетинде дагы көп жыл жашап калдыңыз ал жакта окуп калдыңыз анан көбінесе өзіңіз өзүңүз биздин расмий тилде орус тилинде сүйлөйсүз да бирок бүгүн эфирди кыргыз тилинде анан ар бир сөздү биринчи орусча ойлонуп орусчаны кыргызчага которуп аттыңыз да анан мен өзүм аябай мындай таң калып менин оозумду ачырдыңыз десем болот себеп дегенде аябай бир нукура сөздөрдү колдонуп сүйлөдүңүз ыраазычылык анан мындан кийинки эфирдин уландысын биздин расмий орус тилинде улансак болобу болады болады орысша ообаэ ә, мээрим айым келиңиз өзүңүз тууралуу кантип бухгалтердик кесипти таңдап қалғансыз ошондой эле туркия мамлекетинде эмне кылып жүргөнсүз ә, жалпысынан кесибиңиз өзүңүзгө жагабы анан ә, бир кездерде билдиңиз беле ушул кесип замандын талабы болот экенине так я значит в двух тысячном году уехала в турцию жила там училась и университет, магистратуру там закончила. Дополнительно, когда я приехала в Кыргызстан, в Бишкек, закончила национальный университет, гражданское дело, там отучилась. И параллельно начала вести ну, бухгалтерские вот эти все дела, зарегистрировали компанию. И все начали ну, как бы обучаться, тоже много учились, много было ошибок, конечно. Но все-таки законодательство каждый раз меняется, и все время нужно за ним следить. Каждый раз меняются отчеты, меняются формы, mm -hmm. меняются mm -hmm. технологии. Сейчас все уже в электронном варианте, uh -huh. и в этом смысле нужно действительно идти в ногу со временем, я считаю. Uh -huh. вот. ну, я, конечно, не знала, что буду работать бухгалтером, но вообще эта работа очень ответственная очень такая точная uh -huh. наука потому что если где-то ты неправильно ошибся где-то у тебя что-то не сошлось за это есть действительно очень серьезные штрафы тем более с новым кодексом это все уже повысили и действительно но ну, очень внимательно уже работаем намного uh -huh. внимательнее чем раньше мен білгенден, ә, мирем ә, консалт ә, агенттасында, ә, компаниясында ә, компаниясы менен иш алып компаниялар жеке ишкерлер ири компаниялардағы көп ә? да. Сіздердің қызматыңыздарды кызматыңыздарды онлайн Құхы. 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 да у нас есть крупные проекты был проект по аэропорту от ганси взлетную полосу строили из последних проектов у нас вот центральная мечеть на жибек Их и бухгалтерию тоже мы вели университет Манас, тоже строили факультеты, весь учет мы сами вели, все сдавали, слава богу, все хорошо. Вот. И у нас бывают такие фирмы, которые у нас просят сотрудников, поэтому мы постоянно набираем людей, учим их, и бывает, что мы их отправляем в крупные компании. мээрим айым азыр жогоруда ал суроого дагы учкай сиз жооп бердиңиз бирок мен азыр толуктоо киргизишиңизди өтүнөт элем эмнеге сиздерге мен билгенден бухгалтерлер дагы барат экен э алар эмнеге кайрылышат вот уже больше года мы запустили программу называется наставничество uh -huh. где приходят бухгалтера которые хотят работать но еще у них нет опыта работы uh -huh. допустим они ведут только магазин торговлю вот они умеют вести это все сдавать отчеты и к ним обращается другая фирма которая занимается строительством или производством uh -huh. соответственно это конечно все по-другому другой учет и в этом смысле они к нам приходят помогают мы им помогаем сдать отчеты учим их и выводим на новый уровень у меня цель не так чтобы человек ко мне всю жизнь ходил а чтобы я его научился и чтобы он э, ну больше зарабатывал чтобы общая наша страна развивалась и э, соответственно росло качество жизни я за это келинчегиң бухгалтер болсо үйдө акча көбөйөт анткени алар деген акчаны сарптаганды үнөмдөгөндү билишет депчи жеке сизде кандай акча менен сиздин байланышыңыз эсеп менен У меня есть своя таблица, где mm -hmm. я веду каждодневные расходы и доходы. И если ее не вести, будет непонятно, откуда пришли, куда ушли деньги. Uh -huh. И поэтому уже много лет я веду каждые там, я не знаю, даже 5 сомов записываю и, соответственно, пишу расходы. Тогда в конце месяца или в конце года можно сделать анализ где я, может быть, не заработала, да, где она упущенная прибыль, или же наоборот, где нужно какие-то расходы сократить. Uh -huh. И это очень полезно. мээрим айым сизге болсо бүгүнкү эфир үчүн бүгүнкү пайдалуу маалыматтар үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз атайын убактыңызды бөлүп биздин көрүүчүлөр үчүн ошондой эле азыркы учурда мына ушол ккм аппараттын тегерегинде же болбосо сиздердин кызмат тууралуу маалымат ала албай маалыматты кайсы жактан алабыз деп аткан көрүүчүлөр үчүн пайдалуу маалымат пайдалуу эфир болду анан кече жакында мен дагы жогорку кеңешке барып ошол бизде собол тайм деген рубрика бар анан соодаер базардағы көтөрүлүшү боюнча бойынша берип беріп да көпшілік көпчүлүк да айтып қалды біздин саудагерлер негізілі эле ккм аппаратқа даяр эмес болчу анын үстүндө албетте бухгалтер керек болот же болбосо мына ошол эле өкмөт эфирлерге маалымат бергиле маалымат жетсин саудагерлерге депчи мына ошол соодагерлерге пайдалуу маалыматтардын бири бүгүн болду өңдөнөт чоң ыраазычылык акыркы сөзүңүз барбы да Я ищу, я в поиске единомышленников, которые хотят, чтобы наша страна развивалась. Я верю, что у нас все будет хорошо, что все узнают про нашу страну как производитель, как высокая экономика. И ну, очень хочу от души, чтобы э, все были грамотные, финансово грамотными людьми, и тогда э, думаю, что ну это будет рост для нашей и экономики, и общего качества жизни. Дорогие предприниматели, хотела напомнить, для тех, кто хочет зарегистрировать компанию, мы оставляем ссылки, где вы можете распечатать, заполнить свои данные и со своим паспортом, ID-карточкой сходите в районную налоговую и встанете на учет. чоң ыраазычылык урматтуу супер тв телеканалынын супер тв ютуб каналынын жалпы көрүүчүлөрү бүгүнкү биздин эфирибизде мирем консалт бухгалтердик кызмат көрсөтүүчү агентствонун компаниянын дейбизби жетекчиси мээрим ногойбаева келди маек курду аман туруңуздар бар болуңуздар баарыңыздарды жакшы көрөмүн